Куран эмне үчүн арабча окулат? Куранды кыргызча же орусча окуса болобу дейт. Курани Карим бул араб тилинде түшкөн китеп. Куран деген, туугандар, Аллахнын сөзү бул. Куран эмне? Исмун лин-назми вал ма'на жамиан. Курани Карим ошол лафзы дагы, маанасы дагы баардыгы Курани Карим. Аллахтын сөзү. Анын которулгандары орусча, кыргызча, фарсча, башка, ал Курандын котормосу, баяны гана. Ал Куран эмес. Ошон үчүн сен кыргызчаны окуп койсоң, ал намаз жарабайт. Фатиханы кыргызча окусаң, ал Куран эмес. Башканы окусаң, Куран эмес ал. Ал Курандын котормосу. Аны түшүнүш үчүн окуса болот. Өзүң түшүнүш үчүн, маанысын билем десең, окуй бер. Бирок Курани Карим бул арабийин мубин. Инна анзалнаху Кур'ана арабиян. Кур'анан арабиян. Куранда Каримде араби, араби дейт. Бул араб тилинде окулат. Ар бирине 1ден 10го чейин сооп бериле берет. Алиф лам мим дегенде 30 сооп берилет. Бул Курани Карим Аллахнын китеби, Аллахнын каламы, каламуллах. Түшүнүңөр, Аллахнын сыфаты, Аллахнын каламы. Ошон үчүн буну бир гана араб тилинде окулат. Ар бир мусулман намазга жарай турган Куранды үйрөнүшлүк фарз. Фатиха менен эки үч сүрөнү окушлук фарз. Билиш керек, бул араб тилинде окулат. Кыргызча окуган, орусча окуган ал Куран эмес. Курандын түшүндүрмөсү. Курандын баяндамасы ал. Түшүнүңөрбү? Аны менен Куран ада болбойт. Ошон үчүн Курани Карим Аллахнын сөзү, Аллахтын дини араб тилинде окулат. Ошон үчүн Алла тандаган бул Курандын араб тили, Аллахнын сөзү, бейиштин дагы тили, пайгамбарыбыздын тили, ошон үчүн араб тили өзгөчө тил.